Туугандар, ассаламу алейкум! Урматтуу биздин каналдын ар дайымкы көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? 6 август 2024 жыл, Бишкек шаары, түштөн кийинки саат 4төн өтүп калдык, 16:00дөн. Рубль көтөрүлдү, туугандар. 1 сомдон сатып, 98,5 тыйындан алып атат. Чогуу көрмөкчүбүз. Анда оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошо менен басып катталып кетиңиздер. Түштөн кийин негизи өзгөрөт деген трейд. Доллар 84 сом 60 тыйын, доллар дагы өсүптүр. Рубль сатып алуу 98,5 тыйын, сатуу 1 сом. Жетигенде доллар 84 сом 60 тыйын, рубль 0,984, сатуу 0,999. Мына, көрүп атасыздар өзүңүздөр. Фунт 105 сом 50 тыйын. Фунтту сураган бир туугандар, мынакей, көрүп алыңыздар. Видеого лайк басып көрүңүздөр, башка бир туугандар да көрсүн. Азия трейд: доллар 84 сом 60 тыйын, евро 92 сом 20 тыйын, рубль 0,983, 0,98,3 тыйын. Анын жанында бул обменканы көрүп алыңыздар. Акча алмаштыруу жеринде доллар 84 сом 60 тыйын, евро 92 сом 20 тыйын, рубль 0,984, сатуу 0,999, 0,999 тыйын. Мына, 1 сом болуп калды, туугандар, уже. Туугандар, Москва жана Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көрдүңүздөр, өзгөрүүлөрдү байкадыңыздар. Видеого лайк басып коюңуздар. Силер үчүн секунд, биз үчүн мотивация. Ар дайым даана, так көргөзүп берип турабыз, туугандар. Түштөн кийин негизи сөзсүз өзгөрүү болот. Ар дайым колдоп турган бир туугандарга терең ыраазычылык автордун атынан.